Кайсы санариптик платформалар ишке кирди? Окуу жай 2024-2029 жылдарга арналган маалыматтык билим берүүсүн санариптештирүү боюнча чоң жол картасын иштеп чыгып, ишке киргизди. Ушул жол картанын негизинде MyEdu автоматташтырылган окуу платформасы толук иштеп, студенттер жеке билим алуу траекториясын түзүп алган алдыңкы системага айланды. Мындан сырткары, mooc.oshsu.kg санариптик билим берүү порталы иштеп жатат. Мында бакалавриат жана магистратура студенттери үчүн онлайн окуу ресурстары толук жеткиликтүү болду. Аралыктан окутуунун сапатын жогорулатуу үчүн атайын видео студия ачылып, бир жыл ичинде 300гө жакын видео сабак даярдалды. Академиялык кызматтарды ачык жана таза жүргүзүү максатында маалымат алуу процесси толугу менен автоматташтырылып, next.oshsu.kg платформасына өткөрүлдү. Бул студенттер үчүн ыңгайлуу, ал эми университет үчүн коррупциялык тобокелчиликти азайткан маанилүү кадам. ОшМУ — санариптик билим берүүнүн жаңы дооруна кадам таштаган университет.